Экинчи круг. Кандайсыздар, менин көрүүчүлөрүм? Мына, туугандар, сиздер көрүп тургандай, ушул уй сатыкка чыгып атат. Бунун торпогу барбы, жокпу? Торпогу бар. Торпогу менен да. Ургачы торпогу. Бул экинчи туут уй экен негизи. Канча литр сүт берет дедиң? 8 литр, 10 литр. 8 литрден 10 литрге чейин берет экен сүтүн. Мына, желинин да көрсөтүп коеюк. Азыр эми кичине сарайдан тартып атканга көрүнбөй атат караңгыда. Бияк беттерин көрсөтүп коеюк. Кандай, жоош элеби мындай? Жош. Жоош эле, э? Кичине желин карматат. Төртөө тең рабочий. Төртөө тең рабочий, э? Жакшы, торпогун көрүп коеюк, а? Кайсысы? Могу дейм, э? Искусственный түшкөн да, ангус торпогу, ургач. Искусственныйбы, ангус? 1 ай экен болду. Жо, 1 айда ушундай болду мынау, э? Жакшы экен. Торпоктун өзү эле бир талай баа болуп кетет анан аны сатсаң. Негизи экөөнү канча деп атсың? 175. Экөөнү 175. Кеми барбы, жокпу? Кеми ошол эле го дейм, болор баасы. Болор баасы. Телефон номерин экранга жазып коем, ушуга байланышкыла. Мекен жайы Талас областы, Манас району, Покровкада. Ушул экөө сатыкка чыгып атат. Олар сатылбайт, жанындагылар, сурап жүрбөгүлө. Мына айындын энеси мынакей. Үчүнчү туутун алганбыз, 20 литр сүтү менен. Бул сатылбайт да? Жок, бул сатылбайт. Мына, анда ушул сатылат экен, сиздер көргөндөй. Мына, жакшы, байланышкыла анда, туугандар, жазылган номерге. Торпогу да сонун экен, өңдүү чоң экен да. Ангус да дедің, э? Ангус да? Ангус, искусственный түшкөн да. Ангус экен. Ургач. Ургачы.